Санжыраны издөө үчүн ботту кантип колдонуу керек? Адегенде Телеграмдан KG Gen Bot Санжыра ботун ачабыз. Экрандын төмөн жагындагы көк түстөгү колдонмону ачуу баскычын басыңыз. Андан соң түрмөктөлгөн Санжыра дарагы ачылат. Санжыраны билсеңиз, түйүндөрдү ачуу менен кайсы бир адамдын ата-бабасын 15-кылымдан баштап изилдеп же белгилүү инсандардын түпкү тегине саякат жасай аласыз. Сизге ысым боюнча издөө мүмкүнчүлүгү берилет. Белгилүү бир адамды же өзүңүздү табуу үчүн атыңызды киргизиңиз да, тизменин жүктөлүшүн күтө туруңуз. Керектүү натыйжаны тандаңыз. Ошондо бот сиз издеп жаткан адам менен түйүндү автоматтык түрдө көрсөтүп, алардын ата-бабаларын ачып берет. Ошондой эле издөө экранында уруулардын жана уруктардын арасында тез жылып өтүүгө болот. Башкы бетте базага киргизилген 104 уруунун тизмеси көрсөтүлөт. Ошондой эле буга чейин такталып, базага кошулган Кыргызстандагы белгилүү инсандардын генеалогиялык тизмеси бар. Жакын арада боттун толук функционалдуу жаңыланган колдонмосу чыгат. Анда учурдагы кемчиликтер оңдолот. Жаңыланууларды байкап туруңуз.